Саламатсыздар, назарыңыздарда Азаттык радиосу дүйнөдө жана чөлкөмдө болгон соңку окуялар менен Айнура Жекши кызы тааныштырат. Бүгүнкү чыгарылышта. Тунисте өкмөткө каршы элдик толкундоолор уланууда. Астанада аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө байланыштуу өзгөчө кырдаал жарыяланды. Австралияда рок-н-роллдун падышасы Элвис Преслиге арналган фестиваль башталды. Тунисте өкмөткө каршы нааразылык акциялары 4 күндөн бери уланып жатат. Эл бийликтен жаңы жылда жарыяланган экономикалык саясатына каршы чыгууда. Полиция менен кагылышууда бир адам өлүп, ондогону кармалды. Кененирээк Али Токтокуновдун баяны. 11 январга ооган түн жаалданган эл жолун торгон тартип сакчыларына ташала чуркады. Полиция болсо көздөн жашагычу газ колдонду. Кагылышуудан улам 2 күн мурда башкалага жакын Тебурба шаарында бир киши өлгөнү расмий кабарланды. Турмуш кыйынчылыгы, жаңы жылдан тарта бензиндин кымбатташы, автоуна, телефондук сүйлөшүү жана интернет салыгынын көтөрүлүшү 20-дан ашуун шаарда элди, өзгөчө жаштарды көчөгө чыгарды. Көйгөй, өкмөттүн мамлекетти башкарганды билбегенинде, президент да анын айланасындагылар да коррупцияга баткан. А эмнеге алар 10 000 евро айлыктарын азайтышпайт? Жашоого керектүүнүн баары кымбаттады. Тапканыбыз болгону 120 евро. Бийлик креше салыгын 1% көтөрдү. Эгер жакыр үй бүлөнүн атасы айына 10 тунис динарынан ажыраса, анда ал 6 же 8 литр сүт сатып ала албай калат дегенди билдирет. 237 киши кармалганы маалым болду. Алар полиция бөлүмдөрүнө, өкмөт имараттарына чабуулга, вандализмге жана талап тоноочулукка айыпталууда. Оппозициядагы Элдик фронт партиясы өкмөттүн адилетсиз чаралары жакыр жана орто катмарга оор тийгенин билдирип, каршылыкты уланта берүүгө чакырууда. Африканын түндүгүндөгү Тунис араб жазы аталган 2011 жылкы толкундоолордон кийин демократия жаатында ийгиликке жеткен жалгыз өлкө катары саналат. Андан бери 9 өкмөттү алмаштырды. Бирок өлкөдө экономикалык жагдай жакшырган жок. Бул өкмөт эл аралык инвестордун алдындагы милдеттемесин аткарыш үчүн элге жакпаган чечимдерди кабыл алууга аргасыз болууда. Анткени өткөн жылдын аягында эл аралык валюта корунун 2 миллиард 800 миллион долларлык 4 жылдык кредит программасына макул болгон. Али Токтокунов, Азаттык. Эми Борбор Азия жаңылыктарынан Астанада аба ырайынын кескин начарлашына байланыштуу өзгөчө кырдаал жарыяланды. Катуу бороон чапкындан улам баш калаанын мектептеринде сабактар болгон жок. Казакстандын түндүгүндө бери дегенде 4 аэропорттун иши чектелди. Лаза Жаныбек кызы кеңири айтып берет. Астанада секундасына 15-20 метрге жеткен бороон болуп жатат. Аба ырайына байланыштуу Астананын мэри Асет Исекешев калаада өзгөчө кырдаал жарыялады. Жергиликтүү бийлик шаардын жашоочуларын көчөгө чыкпоого чакырууда. Акиматтын сайтында катуу шамалдан бактар, жарнама стендтери, имараттардын чатырлары кулап, адамдардын өмүрүнө коркунуч жаралышы эскертилди. Ошондой эле мамлекеттик органдардын, билим берүү мекемелеринин, ишкердик пункттардын, базарлардын жана мекемелердин ишин токтотууга кеңеш берилди. Ал эми өрт өчүрүүчү полиция, өзгөчө кырдаалдар, медициналык мекемелер, тез жардам жана коммуналдык кызматтар күчөтүлгөн тартипке иштөөгө өттү. Өзгөчө кырдаалдар боюнча комитет бороон башталгандан бери жардам сурап телефон чалгандардын саны 3 000 ашканын маалымдады. Алардын 1 000 жакыны чоң жолдордо кырсыкка кабылгандардан түшкөн. Азыр шаарда автоунаалар, жеке үйлөр жана көп кабаттуу имараттардын чатырлары жабыркаган айтылууда. Өзгөчө кырдаалдар комитетинин маалыматы боюнча бороондо жабыр тарткан жана каза болгондор каттала элек. Куткаруу иштери уланууда. Бороон чапкындан 11 январда эртең менен Астанадагы Нурсултан Назарбаев атындагы эл аралык аэропорт жабылган эле. Андан тышкары мектептерде жана окуу жайлардын 1-2 курсунун студенттери үчүн окуу токтотулган. Аба ырайынын начарлашынан улам Казакстандын Караганды шаарында да мектептер жабылган. Өлкөнүн 4 аймагында автожолдорго чектөө киргизилди. Казгидромет 9-11 январда Астанада катуу бороон болорун алдын ала эскерткен. Лаза Чыныбек кызы, Азаттык. Обудан кеткен ушул жана башка баяндар биздин сайтта да бар, daryazatik.org. Эми күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз.
Германия Вашингтонду Ирандын дүйнөлүк державалары менен жетишкен ядролук макулдашуусун бузбай сактап калууга үндөдү. Немис тышкы иштер министри Зигмар Габриэль 11 январда Иран менен Евробиримдиктин Брюссельдеги жолугушуусу алдында Вашингтонго Тегерандын баллистикалык курал программасын жана анын Сирия согушундагы ролун өзүнчө бөлүп кароону сунуш кылды. Жума күнү АКШ президенти Дональд Трамп Тегерандын 2015 жылы түзүлгөн эл аралык келишимди аткарып жатканын расмий бышыктаган же ага макул эместигин билдирген чечимин жарыялашы керек. Чыгыш Кытай деңизиндеги куткаруучулар ирандык мунай танкериндеги өрттү өчүрүү аракеттерин убактылуу токтотууга аргасыз болушту. Кытайдын транспорт министрлиги кечээ танкерде жарылуу болгонун кабарлады. Куткаруу иштерине тартылган тараптардын расмий өкүлдөрү 32 кишиден турган экипаждын аман калган мүчөлөрүн табуу үмүтү дагы эле бар дешет. 6 январда ирандык танкер кытайлык жүк ташыган кеме менен кагылышканда катуу өрт тутанган. Буга чейин бир кишинин сөөгү табылганы маалымдалды. Түштүк Европанын 7 өлкөсүнүн жетекчилери Римдеги саммитте кабыл алган декларацияда экономикалык жана социалдык өнүгүү, мыйзамсыз миграция менен күрөштү жана коопсуздукту бекемдөөнү Европанын артыкчылыктуу багыттары катары белгилешти. Жер ортолук деңиз аймагынын лидерлери Франция президенти Эммануэль Макрондун бирдиктүү миграциялык саясат жүргүзүү сунушун колдошту. Макрон качкындарга башпаанек берүү, чет өлкөлүк жарандарды кабыл алуу эрежелери бардык мамлекеттер үчүн бирдей болууга тийиш деди. Деңиз аркылуу Европа агылган мыйзамсыз мигранттар менен качкындар адегенде Италия жана Грециянын аралдарына жетүүгө аракеттенишет. Париждеги Риц отелиндеги зергер буюмдар дүкөнү каракталды. Балталар менен куралданган 5 киши дүкөндүн витриналарын талкалап, бир нече миллион еврого баалуу буюмдарды уурдап кетишти. Жакын жерде өтүп бараткан патрулдук полиция 3 кишини кармаганын, экөө качып үлгүргөнүн билдирди. Уурдалган буюм тайымдардын табылып-табылбаганы азырынча белгисиз. Риц Париждин борборунда орун алган эң кымбат 5 жылдыздуу мейманканалардын бири. Биринчи кабатында бир нече дизайнердик кымбат дүкөн жайгашкан. Австралиянын Паркс шаарында рок-н-роллдун падышасы Элвис Преслиге арналган фестиваль башталды. Бүгүн маркум ырчынын ысымын алып жүргөн поезд Сиднейден Паркска жөнөп кетти. Ушуну менен 26-чы ирет өткөрүлүп жаткан музыка майрамы быйыл Элвис деген телеконцерттин 50 жылдыгына арналууда. Фильм 68-чы жылы Пресли бир нече убакыттан кийин карьерасын улантып, сахнага кайтып келгенде тартылган. Атактуу рок-музыкант жана анын жубайы Присцилладай болуп кийинген ышкыбоздор Сидней вокзалынын перронун бир нече саатка концерт аянтчасына айландырып салышты. Фестивальды популярдаштыруу демилгесин штатыбыздын темир жол компаниясы көтөргөн. Эми каалоочулар поездге билеттерди алдын ала сатып алышат. Элвистин түгөйлөрү жана пародистер элдин маанайын жол бою көтөрүп турушат. Төрт күнгө созулган иш-чара маалында адатта 25 миң тургуну бар шаардын калкы 2 эсеге көбөйөт. Калаада көчө жарманкелери, сынактар, жүрүштөр, машина параттары, Элвис Преслиге байланышы бар артефакттардын көргөзмөлөрү уюштурулат. Жана албетте эң негизгиси даңазалуу ырчыга арналган түрдүү концерттер өткөрүлөт. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да бар. Дарегис Азаттык чекит орг. Ошондой эле биздин видеолорду баардык соц тармактардан YouTube, Facebook'тан көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз Азаттык каналы же Азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыздар.